Аурайы кескин төмөндөп, суук түшкөндүгүнө байланыштуу отунга болгон талап күчөдү. Кышкысын электр энергиясынын тартыштыгы жаралбаш үчүн энергетиктер альтернативдик сунуштарды берген. Учурда Ош шаарында көмүргө кардарлар эки эсе көбөйүп, кара алтындын баасы 7 сом 20 тыйын 8 сомго чейин сатылууда. Шаардын аймактарындагы ортомчу ишкерлер өздөрү уюштурган базарларда көмүрдү сатууну жай айынын соңунда эле баштайт. Шахталар ачык болуп, баа арзан болуп турганда кардарлар кышка камылга көрбөй көмүр сатылбай калат. Качан гана суук түшкөндө алармандар көбөйүп, нарктын көтөрүлүшүнө түрткү болот дешет сатуучулар. Көмүр кендерде нарк 4 сом 20 тыйынга чыгып, өткөн жылга салыштырмалуу 1 сом 50 тыйынга кымбаттаган. Күйүүчү майдын баасы өсүп, айдоочулардын дагы чыгымы көбөйгөн. Базарларга көмүрдүн келиши 6 сом 20-30 тыйынга барып жатканын ортомчу сатуучулар айтат. Теңме тең көтөрүлгөн да сал аркачы. Ошонун эсебине ондой кошулган жок буга өлчөдө. Ош биринде өзү 4 сом 20 тыйындан болуп атат көмүр нарк. Анан бул жерге барып өзү күтүп жатып каласың 3-4 күн. Он сен арасына кошулат. Ошо буякка келиши 6 сом 20 тыйын 30 тыйынга айланат да. Анан бул жерде оттун 6.87 беребиз. Ana jetkiz bersek 7.20-7.30'dan beriyoruz. Jetkiz dastavkası için. Көмүр алууга келген Жумабек мырза баанын көтөрүлүп кеткенине нааразы. Жарым тонна алууну көздөп, кымбаттыгынан наркы туура келген жок. Ар бир келген кардар электр жарыгын үнөмдөө зарылдыгы жаралып турган мезгилде көмүрдүн баасын көзөмөлгө алууну суранат. Кымбатчылык эми жылына мен 3.5-4 тонна жагам. Меники баягы беркиндей иштип калам. Мен майда мынандай жагам. Ошо пешкеден да. Ошого өттүм да беркиндей көмүр кымбат болуп калды, ала албай калдык. Азыр мыналарды 7.5-8 беришет. Аны жага албай калды да. Бизде мен 5 тонна кетсе, будан мага 40 миң кетип атат. 50 миң сом, будан бир 25-30 миң кетет. Ошону карап, возможно, ошого карап кымбат болуп пешке алгам мен. Ана ошо пешке менен азыр жашап атабыз 2 жылдан бери. 6.5 сом ошо 5 сомдон жогору эртесе алып калчулар. Азыр эми 7 сом 8 сом болуп атат. Эми элдин жашоосу эле кыйын болуп калды. Эми кандай болот мына буя билбейм эми. Адамдар өзүбүздү өзүбүз кылып атабыз да. 2 тонна көмүр жагам, нормальный болот эми ысыкта. Азыр эми мына буягы эми кандай деп эл менен сүйлөшөбүз го. Негизи Президенттин дубандагы өкүлү ишкерлер менен жолугуп 15 октябрдан тартып атайын базарларда сатылуучу көмүрдүн баасын 6 сомдон жогорулатпоого макулдук алган. Кара алтынды түз ортомчу салып келүү боюнча кендин жетекчилери менен сүйлөшүү жүргөн. Көмүрдүн баасы былтыркы 2021 жылы социалдык сатуу пункттарында 5 сомдон болгон. Быйыл күйүүчү майлардын кымбатташына себебинен бир аз өзгөрүшү мүмкүн, кымбатташы мүмкүн. Ана бу бааларды турукташтыруу боюнча сүйлөшүүлөр, ишкерлер менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Быйыл Европанын бир катар өлкөлөрү Кыргызстандан көмүр сатып ала баштады. Август айына чейин Кыргызстан 825 000 тонна күрөң жана таш көмүрдү экспорттогон. 394 000 тоннадан ашуун таш көмүр 14 миллион долларга сатылган. Кыргыз көмүрү импорттолгон өлкөлөрдү тизмектесек. Өзбекстан 313,1 000 тонна, Румыния 38,6 000, Польша 17,1 000, Кытай 9,5 000, Түркия 9 000, Грузия 5,2 000, Латвия 1,8 000 жана Чехияга 20 000 тонна кара алтын кеткен. Өткөн жылдын 8 айына салыштырмалуу быйыл 80 000 тоннага көп экспортолгон. Кыргызстанда 17 октябрдан баштап көмүрдү экспорттоого убактылуу тыюу дагы салынган. Мындай чечим өлкөдө көмүргө болгон суроо талап көп болгондугуна байланыштуу кабыл алынган. Кечээ парламенттин жыйынында өкмөт башчысы Акылбек Жапаров электр станциялары ишканасы Казакстандан 400 000 тонна көмүр сатып алуу боюнча келишими бар экенин айткан. Өлкөнүн энергетикалык объектлери жылуулук сезонуна 1 ноябрга карата даяр болуп калышын жана бүгүнкү күндө иштин 90% бүтүп калганын эл өкүлдөрүн айткан. Абал кыйын болгондуктан былтыр эми берки мурунку министр энергетикабыз демилге көтөрүп кара кече көмүр ишканасы 750 000 тоннанын тегерегинде казалам. Ал эми консорциум болсо ошо кара кече кенди иштеп аткан. Алар бир 300 000 тонна эле казалабыз деп окончательный расчетторун бергендиктен азыр биздин министрибиз Казакстан менен Узбекистан Туркмениядан сүйлөшүп атат. Ошонун ичинде Казакстандан 400 000 тоннага чейин
көмүр алабыз деген расчёттарыбыз бар. Ал эми Ош облусунда 22 көмүр шахтасы болсо, анын 15-инде кара алтын казылып жатат. Түштүк аймагына көмүр чет өлкөдөн импортолбойт. Электр энергиясынын тартыштыгы жаралып калбаш үчүн Улуттук Энерго Холдинг күз кыш мезгилинде керектөөчүлөрдү электр энергиясынын өндүп жылуулукка жаратылыш казынжына көмүр колдонууга чакырууда. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.